Менин Таластагы, кичи мекенимдеги бир туугандарым. Мен болсо дайыма силердин акыбалыңарды алып туруп, билип турам дайыма. Областтагы главврач, жетекчи карындашыбыз Айжамалдан да күнүгө акыбалыңарды сурап атабыз. Анан кийин ошол жактан сураныч келгенден кийин, элибиз эмнеге ушул апаттан чыгып кетти, эмне муктаж болгондон кийин, эмнеге муктаж дегенди карап туруп, мынакей, атайын ушул кислородный концентраторлорду, дары дармектерди, мына, Кудай буюрса, жөнөтүп атабыз. Эртең, Кудай кааласа, Кенжебек Сапаркулович айыл өкмөттөргө кислородный концентраторлорду, районный больницага, жанагы ушул апат менен жаткан ооруларга ушул дары дармектерди таркатып берет. Ичи мекендештеги бүт туугандарым, мен ишенем, Кудай буюрса, баардыгы жакшы болот. Сактагыла, ден соолугуңарды карагыла, жакшылыкта көрүшөлү. Мен дайыма силерде байланыштамын. Чын ден соолук каалайм.